Туугандар, анча мынча обменкадан сурап коюп атам, рубль барбы деп сатууга. Рубль жок дейт. Туугандар, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 январь 2025 жыл, күнгө жума. Баарыңыздарды жумаңыздар менен демекчибиз. Анда эмесе курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар, кандай болуп жатат. Каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Биз сиздердин жардамыңыздар менен 120 миңден аштык, достор. Ар дайым кызматтабыз, туугандар. Анда кеттик. Өчүрбөй туруп сиздерге көргөзүп берем азыр, кандай болуп жатат рубль боюнча курс валют обменкаларда. Доллар 87 сом бул жерде, мына евро 89 сом 70 тыйын, рубль сатып алуу 82,5 тыйын, сатуу 84 тыйын. Анын жанында бул обменканы көрүп алсаңыздар болот, достор. Бюджет деген обменка. Доллар 87, евро 90 сом, рубль 0,827, 0,82,7 тыйын. Сатуу 0,84,2 тыйын, достор. Лира 2 сом 30 тыйын. Бул жер Бөкөнбаев жана Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар, достор. Анда кеттик, калгандарын көрүңүздөр. Каналдан алыстабаңыз, туугандар. Заман Нурдин: доллар 87, евро 89 сом 50 тыйын, рубль сатып алуу 82 тыйын, сатуу 83,5 тыйын, фунт 106 сом. Заман Нурдин обменкасы, достор. Капитал банк. Банктар иштебейт. Менин билишиме караганда, 8 январга чейин банктар жабык, туугандар. Мына көпчүлүк обменкалар да жабык. Көпчүлүк сурады, курс валюттар тартпай калдың деп. Мына көргөзүп беребиз. Казына акча алмаштыруу жайында: доллар 87, евро 90 сом, рубль 82 тыйын, сатуу 83,5 тыйын. БМК акча алмаштыруу жайында: доллар 87, евро 90 сом, рубль 82 тыйын, сатып алуу, сатуу 83,5 тыйын, фунт 106 сом. Доллар 87, евро 89 сом 70 тыйын, рубль сатып алуу 82 тыйын, сатуу 83,5 тыйын. Бул обменкада доллар 87, рубль сатып алуу 82,5 тыйын, сатуу 84 тыйын. Мына ушундай. Рубль жок деп жатат, достор. Каналды колдоп, бирден лайк басып, бөлүшүп да коюңуздар башка бир туугандарга. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Жумага барыңыздар, туугандар. Барыңыздарды жумаңыздар менен. Ассаламу алейкум.